Салам, достор, кандайсыздар? Мен жаңы сайтка катталып жатам. Бул сайтка катталганда 5 доллар бесплатно берди. Анан өзүм дагы акча салдым. Мынакей, өзүм дагы 10 доллар акча салдым. Анан VIP тарифин алдым. Эми бул жерге кирип, проект деген жерге, мисалы үчүн, биз 5 доллар берсе, 10 доллар салып, 15 долларлык VIPти сатып алсак болот. Начать дегенди басабыз. Бул жерге сумма жазышыбыз керек экен. Канча? 15 долларды жазабыз дагы, начать сейчас дегенди басабыз. Успешно кетти. Мынакей, бул тариф бизге 15% берет экен. Бүгүн 10дон 59 өткөндө катталсак, эртең бул акча түшөт бизге. Ошондой, достор. Анан азыр биринчи очередь биз акчаны чыгарып, чыгат бекен көрүп, анан бул сайт жөнүндө маалымат берем. Биз салган тарифте 10 доллар салып, күнүнө ошондо 5 доллар өзү берсе, 10 доллар салып, күнүнө 2,5 доллардан иштесек болот экен. Азыр Верх 20 сетинде ушул акчаны чыгарабыз. Адрести мен Биткет биржасынын алып атам, копировать этип алдым. Мына, достор, 2,5 доллар чыгарып атам. Адрести алып келип койдум. Эми подтвержденияны басамын. Акча успешно кетти. Азыр түшкөнчө мен силерге тарифтер боюнча маалымат берейин. Мынакей, мисалы үчүн, бул биз алган тариф 60 күн иштеп берет. 10 доллар салабыз, 5 доллар өзү берет, күнүнө 2,5 доллардан иштейт экенбиз. Канчалык биз көбүрөөк акча салсак, биздин процентибиз көбүрөөктөн түшүп баштайт экен. Мисалы үчүн, бул жерде 5 доллар берсе, 45 доллар салып, күнүнө 16% иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф дагы 100 доллар экен, 95 доллар салып, күнүнө 17%. Андан кийинки тариф 495 доллар салып, 18% иштейт экенбиз. Баардыгын ушундай кылып карап чыксаңыздар болот. Мен эң кичинекей гана тарифти алдым. 10 доллар салдым, 5 доллар өзү берди, 15% түшүп, 2,5 долларды чыгарууга койдум. Анан мынакей, өзүнүн дагы бонустары бар экен. Бонустары бар экен. Адам чакырсаңыздар, ал 1000 доллар салса, сиздерге 30 доллар түшөт экен. Ошондой, экинчи линиядан да 30 доллар түшөт экен, үчүнчү линиядан 10 доллар түшөт экен. Ошондой экен. Анан бул жерде үч реферал чакырсаңыздар, 2 доллар алсаңыздар болот экен, 6 доллар, алты реферал чакырсаңыздар, 6 доллар алсаңыздар болот экен. Ар бир реферал 6 доллардан экен да. Өзүнчө ал рефералдар дагы ушул шарттарды аткарыш керек экен да, ошондо силерге түшөт экен. Ошо. Эми акчаны кантип салабыз дегендер үчүн перезарядка деген жерге кирип, мынакей, ушул сеттердин бирин тандап, мисалы, Верх 20 сетинде салам. Мен дайым көп биржалардан без комиссия өтөт акча. Бул жерден копировать этип, сиздерде USDT бар болсо, биржанын ичинде же крипто кошелектин ичинде, ушул жакка которуп алсаңыздар болот, кайсы тарифти алгыңыздар келсе. Бирок деген жер бар, достор. Бул, албетте, риск аябай чоң. Бул хайп проект десек да болот. Рискке даяр болсоңуздар гана кирип иштесеңиздер болот. Эми биз азыр финансы деген жерге кирип көрөлү. Акча чыгарганбыз 2,5 доллар, 11ден 1 өткөндө чыгарган экенбиз, достор. 11ден 1 өткөндө чыгарсак, бизге 11ден 2 өткөндө 2,5 доллар бизге балансыбызга келип түштү. Эч кандай комиссия албаптыр. Канча акча чыгарсак, ошол бойдон келип түштү. 2026-жыл 01-ай 8, 11ден 2 өткөндө түштү. Бул сайттан акча чыкты, достор, чыгарып көрдүк. Эгерде кимге кызык болсо, комментарийде болот бул сайттын ссылкасы, кирип карап көрүңүздөр. Анан бул жерди бассаңыздар, 24/7 жооп берген оператор бар, Телеграм каналы бар. Бул жака кирип дагы маалымат алсаңыздар болот. Мына, Телеграм каналында 4776 адам бар экен. Ушул жака кирип дагы бул сайт кандай сайт, кандай иштейбиз, ошолор жөнүндө маалымат алып турсаңыздар болот. Акча чыкты, достор. Ушул, баарыңыздарга ийгилик. Сайттын ссылкасы описанияда, анан комментарийде болот. Описаниядан таппасаңыздар, комментарийге өтүп алсаңыздар болот. Риск бар, рискке даяр болсоңуздар, кириңиздер. Эч кимди мажбурлоо жок. Өзүм дагы риск кылып иштеп жатам. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.